Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн буюрса 15 число, 6 ай, 25 жыл, Бишкек убактысы түшкү саат 12. Базардын эң кызыган убактысы ушул азыр. Буга чейинки видеолорду көргөнсүздөр, кечээ, кечээден алдыңкы күндөрү бешинчи сектор боюнча Россия унаалары боюнча, кезек Корея унаалары. Азыр базарды карап отуруп, мынакей, живой пример сиздерге. Келет Соната Нью Райс болгондо да, токсичныйга сразу эле ошол машинелерге урунуп атат. Анан чисто Карнивал айдайм, Санта Фе айдайм дегендер, алар дагы издеп келип, мындай машинелерди көрүп атат. А так в основном момундай арзан, бюджетный Соната Нью Райстарды карап атат. Буюрса, видеонун башы менен биздин Нуркейж автосалонунун кызматынан пайдалансаңыздар болот. Продажа, покупка боюнча машинеңиздер болсо, туугандар, алып келиңиздер. Буюрса, машинелер салонго келип эле сатылып атат, арзан, бюджетный, реальный коюлган баалар болсо. Анан продажа, покупка боюнча, кыскасы, биздин автосалондун дареги Камбар ата 36 дарегинде, Чортекова көчөсүндө. Келип биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Жана ошондой эле азыр мен машине базардагы машинелердин бааларын сиздерге по факту көргөзүп бергенге аракет кылайын. Сиздер бизден алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Анан эгерде ушул эле сиздер азыркы видеодо көргөн машинелерди Кореядан алдырам десеңиздер, ушул эле машинелер 500, 1000, 1,5, 2000 долларга чейин арзан келет. Бул тармакта дагы бизде онлайн аукцион бар, эч кандай ортомчусуз. Кореяда болуп аткан аукционго биздин офис Жумабек 9да отуруп эле катышсаңыздар болот. Ал жерден полный машиненин карфаксыны, өмүр баяныны Талкашиев чыгарып берет. Бизде срок доставка 15-20 күндө уже Бишкекке келип калып атат. Демек, онлайн аукцион Авто из Корея боюнча дагы байланышсаңыздар болот, туугандар. Бул жака WhatsApp номерлерди коюп берем, ылдыйга комментарийге адрестерди бүт баарын жазып коем. Ош шаары боюнча дагы, Ошто дагы бар офисибиз, Абдыкадыров 9Б/2 дарегинде. Ал эми Бишкекте Жумабек 9да, автосалондун дареги Камбар ата 36. Туугандар, даяр болсоңуздар, бисмилла рахмани, аке, сүйлөшөбүз. Так, Соната Нью Райстар, аке, ушул катарды нарыраак тартканга аракет кылайын сиздерге. Бисмилла деп туруп, ушул Соната Нью Райстардан баштайбыз. Чыгарылган жылы 2018, пробег оригинал, 10 800 доллар дейт, 0705 22 77 73. Так, ветровиктер бар, пробег 247 миң экен, туугандар. Полный электропакет, домкратный сиденья, бирок состояниясы жакшы экен, мониторлору бар, арткы салондору. Так, крышка багажниктер боюнча дагы 10 800 доллар. Мына жерде дагы бир экөөсү турат, булардын бааларын азыр сиздер менен чогуу көрөбүз. 2020 экен, автомат коробка, 11 800 доллар, 0709 27 00 76. Булардын пробегтери ушул 250 миңден 300, 350 миңге чейин, бирок состояниялары жакшы экен. Уже 2020нын решетка радиаторун байкап атасыздар, 2018дикини байкап коюңуздар, айырмасы ушунда. Так, мындай 2020 дагы бирөө бар экен, 267 миң пробег, 11 800 доллар, 0709 27 00 76. Состояниялары жакшы экен, киндиги кесилген боюнча, мынакей, киндиги кесилген боюнча. Так, пробеги 267 экен мунукун, электросиденье бар экен. Так, Kia Carnival үстүндө автобоксу менен, максимальный комплектацияда, таптаза экен машина, таптаза, максимальный комплектация, Noble Special деген комплектация. Карнивалдын корозу ушул. Камера 360 бар, 360 камера. 2018, 2.2 турбо дизель, пробег 150 миң, датчик слепых зон, авто в отличном состоянии дейт, 17 миң доллар, 0708 52 51 47. Пожалуйста, буну байкап көрүңүздөр. Так, К5 Соната DN8, булар дагы көргөзүп өтөйлү. Чыгарылган жылы 2019, эки объем, из Кореи дейт, 16 500 доллар, 0507 39 99 29. Белый жемчуг, цвет белый жемчуг, комплектация мощный экен бул жерде. Эки линзалуу фара, противотуманка и противотуманкасы LED, сплошной LED лампа. 18-куюлма, литый диска, поворот повторитель, бесключевой доступ, полный электропакет, коричневый салон, ноблес комплектация, туугандар. Слепой зона бар. Кыскасы, К5тин корозу ушул экен да. Бир эле люк, панорамный крыша жетишпейт, калганы бүт бар. Так, Соната DN8, чыгарылган жылы 2020, эки объем, газ дейт. 11 000, канча, 110 000 пробег экен, 15 200 доллар. 0708 61 45 77. Мокрый асфальт, трехлинзовый фара, четырехлинзовый, жок, трехлинзовый эле, үч линзалуу фара. Так, кийинки унаабыз Hyundai Grandeur. Чыгарылган жылы 2019, үч объем, газ, 12 200 доллар. 0557 37 71 93. Жакшы, жакшы. Таксиде жүргөн, пробегин 260, 246 экен. Текшерип көрө бересиздер. Телефон номерди жаңыртам, кимге кайсы автоунаа кызык болсо, чалып байланышып көрө бересиздер. Так, кийинки унаабыз Kia K5, LED фара кетет бул жерде, уже ветровиктер. К7ди көрүп атат окшойт. Подогрев, обдув бар. Такси кызматында жүргөн, 11 400 долларга, 2020-жылы чыгарылган, эки объем, газ. 0557 37 71 93. Так, жакшы. Kia K3лер турат, 11 800 долларга Kia K3, 2021 экен. Так, расход топлива 4-5 литр деп бир аз туура эмес жазып коюптурлар, 7-8 литр эле ичет. 0709 336 316. Байкап көрөсүздөр. Так, жакшы. Кийинки унаабыз Kia K5. О, Ioniq эмне болду, сатылдыбы? Байке, качып коюңуз. Ioniq гибрид. Баягы накта Приустардын конкуренти ушул да. Kia K5, чыгарылган жылы 2019, эки объем, газ, 11 200 доллар. 0557 37 71 93. Булардын пробегтери, булар таксиде жүргөн, ветровиктери бар экен. Тахатаң жабык экен мына машина. Күзгө чейин. Так. 14 300гө 21-жылы чыгарылган Kia K5 таксишный. 0707 73 14 14, эки объем, газ, 21, таксишный. Так, Морнингтер 7900 доллардан, 2018-жылы чыгарылган, пробег 88 миң, бир объем, бензин. Так, 0702 22 23 73 экен. 73. Мына тараптан да тартып көргөзөйүн, туугандар, сиздерге. Мына жакта дагы К7 турат и Соната New Rise турат. 11 миң доллар, 2020-жылы чыгарылган, 348 миң пробегтеги, эки объем, газ, родной окрас дейт. Срочно деп коюптур. 0707 64 51 64. Жакшы экен. Ну, К7 канча коюлуптур? Так, Kia K7, 250 миң пробег, 2019, 3 объем, газ дейт, 12 миң доллар. 0706 24 79 04. WhatsApp дейт, таксишный, таксиде жүргөн. Такси кызматында жүргөн. Так, жакшы. Улантабыз. Могу жерде Rexton Sporттор турат. Буларды дагы көргөзөбүз азыр. 10 900 долларга 2018 жылы чыгарылган Sonata New Rise, пробег 189 миң, оригинал дейт, не битый, не крашеный дейт. 0709 60 54 19. Ски. 10 900 доллар. Пробег 189. Оригинал бы, пробег? Пробег оригинал дейт. В отличном состоянии, 2008 года выпуска, пробег Машина таза экен бирок. Машина таза экен. Машина таза. Канча болот колго тиери? Канча? 10 10 200 болобу? Шытырга чалсын. Болбой калабы? 10 200гө болбойт экен, туугандар. 10 900 коюлган. Бул без оформления баасы да? Оформлениясын кылып бересиңер. Нормальный баа коюлуптур, туугандар. Эгер пробег эле оригинал болгон болсо. Бишкекте болот да машина? Болду. Чалып көрүңүздөр. Жакшы экен состояниясы. Так, Rexton спортторду да бир катар көргөзүп коеюн. SsangYong Rexton Sport, чыгарылган жылы 2018, 176 миң оригинал пробег дейт, 2.2 турбо дизель, 4 ВД экен. Абалы жакшы дейт, 14 500 доллар. Срочно 0704 061 713. Поворот повторитель бар, ветровик бар, бесключевой доступ бар. Так, полный электропакет, электрокүзгү полностью бар, домкратный сиденье. Мынау машинаны мен көргөн экенмин, группага чыккан. Бир тааныш эле братчикалар аукциондон ойноп чыгарган. Иә. О, тарта берейинби? Болду. Үстүндө дугасы менен, туугандар, и рейлинг менен. И мынау немеси закрытый. А тетиңдей закрытый да болот, туугандар. А все равно дуга дагы вид берет да. Так, кийинки унаабыз дагы. Бул дагы Rexton Sport. Иә. О! Так, кийинки эмеси мынаудон. G9 деп коет буларды. Үстү закрытый Rexton Sport G9-тен. Эмелери бар экен. Подножкалары. Мунун баасы 14 500 доллар, срочно деп коюптур. 2018, 245 миң пробег экен. Свежепригнан, 0704 061 713. Экөөнүн тең байкап көрө бересиздер. Так, Sonata New Rise. Азыр эң популярный ушу Sonata New Rise, Kia K5 и Kia Carnival. 2017, эки объем автомат коробка, 800 миң экен, окончательно дейт. 0558 19 19 05. Растаможка болгон, оформление болгон. Булар эми былтыры мурда жылы келген машиналар. 1-2 жыл жүргөн уже. Так, жакшы, байкап көрөсүздөр. Андан кийин дагы бирөө турат. 321 миң пробег оригинал дейт, 2018, эки объем газ, свежий дейт, бир окрас, без вложений, 10 650 доллар, срочно 0706 70 66 85. Серебро. Пробеги 321 экен. Таза экен. Таптаза экен. Так, байкап көрөсүздөр. Андан кийинки унаабыз Kia K5. Акула морда деп. Мына сарылар канча экен, көрөбүз. Күн дагы заказной, машалла, сонун болду. А то телефон кызып кетип атат, тартып атып. Kia K5 2019, эки объем газ, 10 850 доллар, срочно 0706 70 66 85, 389 миң пробегте экен. Полный электропакет, ассаламу алейкум. 389 миң оригинал пробег. Жакшы экен. Байкап көрө бересиздер. Мына сарылар канча болуп аттыр? Чыгарылган жылы 2018, 309 миң пробег, 8500 доллар, 0706 70 66 85. Сары кашкалар деп коебуз биз. Ондай вложение сөзсүз болот да. Булар чисто таксиге чыгат дагы. А 399 миң экен пробеги. 399 миң. Чисто таксиге чыгат дагы байкуштар ушул заводдон түп түз эле таксопаркка барат. Таксопарктан сразу эле ишке чыгат да. Пул товар машиналар да булар. Булар дагы иш берет. Миллионник да моторлор, убагында эле майыны которуп турсак. Так, мына DN8дер канча болду? 01 дейт. 2019 экен, бензин дейт, 10 800 доллар, 0755 20 67 41 экен. Биринчи 11 500 коюлган экен, кийин 10 800 доллар коюлуптур. Жакшы, чалып көрө бересиздер. Kia K5 турат. Комплектациясы жинди экен. Так, 1.6 турбо бензин, чыгарылган жылы 2018. Noble Special комплектация, 15 600 доллар. Телефон номери 0500 менен. А, красавчик. 0500 менен 05 55 03. Свет кандай жазылган, свет? Жанагындай мокрая шпиль го дейм. Э, бирок жинди экен, э. Тиги багажда өтүп кетсе болот. Вообще жинди экен машина. Таптаза. Обмен вариант? Только наличка. Таандыңызбы? Таандым, таандым. 300 иштеп, камера бар. Короче, К5тин корозу ушул да. 1.6 турбо бензин, усиленный тормозной система бул жерде полностью. Люк, панорама, камера 360, коричневый салон. Бул жерде жок нерсе өзү жок. Канча болот эми, ток этер баасы? Айтасыздар да, сүйлөшөбүз да. 14кө. Бең барака. Болобу? Жок, болбой калат. Красавчик. 15-2 болот экен. 15-2 болору. Алмашуу жолу жок, э? Жок, алмашпайбыз экен. Нью Райс болсо, бир акча кошуп берем дегендер бар да, көрүп атат мындай. А ушу Нур сүйлөшсө эле чалат элем дегендер азыр ойлонду да уже. Обмен жок да экен. Только наличка сатабыз да. Заказ берип. Обмен ура бер да. Азыр канча суроо? 15 200 дедиңби? 15 200. Бир 10 миңге Нью Райсты баалап туруп, 5 миңин кошуп берсе, Нью Райсты 11 деп сатып берсең дагы пайда эмеспи? А? Болобу? Дейт да анда. А? Адамдар дагы. Көрүңүздөр, туугандар. Инилерибизки, бирок машинени эми мактаганда темир да. Бирок комплектация мощный. Будан ашыгы болбойт, будан ашык комплектация жок. Байкап көрө бересиздер, Бишкек шаарында болот. Жакшы, базарың берсин, иним. Карнивалда келди жаңы. Кайсы? Мыногу? Болду, азыр ушуну да көргөзөм, Карнивал. О, Спортейдждер кандай болуп калды? Так, 14 500 долларга, чыгарылган жылы 2018, эки объем. 0500 менен 05 55 03. Жакшы экен. Жакшы экен. Сырдан атасызбы? Ооба. Азыр место көчүп кеттиңиз бул жака. Жок, эски эле месте да. Эме дагы. Жумабек 9да. Жумабек баягы эме ачылды атпайбы? Арча эшик эме. А, жок, ал жакта автосалон. Авто Корея боюнча эски эле жерде. Мурунку эле жерде. Мурунку эле жерде. Сиздин номеруңуз дагы өчүп кетти, ошону. WhatsApp'ты жазып алың. Жазып алайын. Туугандар, Авто Корея боюнча адашпаңыздар. Онлайн аукцион Жумабек 9да. Айтып бериңиз. 998 998 8 098 098 менен, а? 098 184 184. WhatsApp'ка жаза бересиз, а? Жазып. Ал, жарайт. Аха. Авто Корея боюнча Жумабек 9дабыз. Онлайн аукцион, без посредник, ортомчусуз, түзмө түз Кореядан алдырсаңыздар болот. Анан Чортековдо ал Арча Бешиктеги автосалон. Продажа, покупка боюнча кайрыласыздар ал жака. Так. Kia Carnival. Мокрый асфальт. Чыгарылган жылы 2018. 16 700 доллар. Noble Special. Carnivalдын корозу ушул да. Серый салон, тем более, туугандар. Мощный экен. Пробеги 160 миң экен. Аркасы полный могу эмелери менен. Унутуп атам. Могу эмне деп коет эле, жазып коюңуздарчы. Ушундай убакта тил дагы айланбай калат да. Мощный. Семиместный, туугандар, тем более семиместный, байкап көрүңүздөр. Порогтору менен. Таксиге иштете турган машинеде. Көлдүн сезону башталды. Мынакей, Карнивал алыңыздар. Карнивал заказ бериңиздер, туугандар. Кыскасы. Бизге берилген 20 мүнөт соңуна келип жетти окшойт. Кореяда корейский автоунаалар боюнча колдон келишинче көргөзүп бергенге аракет кылдык. Сиздер ушул эле көргөн машинелерди эгерде Кыргызстандан алабыз десеңиздер, телефон номерди коюп бердик, телефон номерди жаңыртып бердик. Чалып байланышып көрүңүздөр, бааңыздарды берип көрүңүздөр, обмен вариант сунуштап көрүңүздөр. Эгер ушул эле машинелерди Кореядан, мен акчам азыраак эле, 1000 доллар жетпей атат, 500, 600, 700, 800 доллар жетпей атат десеңиздер, анда түз эле Жумабек 9га барыңыздар. Жумабек 9да Кореяда болуп аткан аукционго катышсаңыздар болот. Онлайн аукцион, ортомчусуз, түзмө түз биздин офисте отуруп эле Кореяда болуп аткан аукционго катышсаңыздар болот, туугандар. Анан автосалон Нур Кейжи боюнча, ал жерде продажа, покуп боюнча, продажага унааңыздар болсо, алып барып коюп бериңиздер, туугандар. Биздин салонго кирген машинелер киргенде киргендей эле сатылып кетип атат. Эми көбүнө видео кылып жетишпей атабыз, эми колдон келишинче ушу сатылган, алынган машинелерди көргөзүп берип атабыз. Кийинки видеолорубуз буюрса букалар боюнча болмокчу. Каналга подписаться болуп, коңгуроочону басып коюңуздар. Буюрса, эртең сиздер ушул убакытта накта жол тандабастар, букалар боюнча көрө аласыздар, туугандар. Оорубаңыздар, ийгилик.